Саламатсыздарбы биздин каналдын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар. Бүгүн ушул коомчулукта, кыргыз элинде кандайдыр бир бүдөмүк табышмак сыяктуу болуп бир түшүнбөгөн орган катары иштеп келе жаткан ушул бизде бир мамлекеттик камсыздандыруу деген бар. Азыр ушул боюнча бардыгыбызга толук түшүндүрүп берүү үчүн биз атайын адистерди чакырганбыз бүгүн. Себеп дегенде акыркы убактарда бизде ушундай жаандан, селден же болбосо кандайдыр бир эскилиги жеткен турак жайлар, үйлөр ушулар сыяктуулар мамлекет тарабынан төлөнбөй калып жаткан же болбосо ушундай бир элдердин бир күткөн жардамын ала албай аткан маселелер көп бизде. Ошондуктан азыр биз ошол тууралуу мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун уюштуруу жана коомчулук менен байланыш бөлүмүнүн жетекчиси Чекиров Нурсултан Кубанычбековичти студияга чакырганбыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Куш келипсиз. Иш күндө эле ушундай бүгүн эме менен маек менен баштайлы деп чечтик, Кудай буюрса. Алгач айтып койсоңуз, камсыздандыруу деген эмне? Муну кантип киргизсек, элге кандай кылып түшүндүрсөк болот? Негизи эле бул камсыздандыруу деген сиз жакшы билсеңиз керек, баягы Союз убагында советский гострах деген аябай катуу иш алып барганда улуумундагылар жакшы түшүнөт да. Анткени советский гострахты көргөн. Кийин бул Союз тарагандан кийин жаш муун биз дээрлик камсыздандыруу деген түшүнүк мындай бир кулагыбыз чалгандыр, бирок терең түшүнүк жок да. Ошол себептен бул камсыздандыруу жөнүндө мен толук бир мындай түшүндүрмө берип кетейин. Жөнөкөй тил менен айтканда, бул баягы кыргызда жакшы сөз бар, ашар деген сөз бар да. Кыргызча айтсак ушундай сыяктуу да. Мисалы, биз бардык чогулган акчаларды, мына турак жайларды өрттөн жана табигый кырсыктардан камсыздандырып атпайбызбы? Ошол төгүлгөн акчаларды чогултуп туруп, мына бир жакта мына сел жүрүп кетип атат, азыр же бирөөнүн үйү өрттөнүп кетип атат. Ошол учурда мамлекеттик камсыздандыруу уюму ошол жарандарыбызга ошол чогулган акчадан алып барып берет да. Муну баягы кыскача айтканда ашар деп түшүнсөк дагы болот да. Анан камсыздандыруунун түрлөрү кандай болот? Камсыздандыруунун негизи түрлөрү аябай эле көп. Эң негизгиси бул ыктыярдуу жана милдеттүү болуп экиге бөлүнөт да. Бул милдеттүүдө жана тарифтери, биздин жоопкерчилик, баягы кырсык келип калса канча акчага чейин төлөп беребиз деген жоопкерчиликтери бардыгы бул өкмөттүн токтомдору менен, мыйзамдары менен ошол жакта жазылып бекилет, өзгөрбөйт. Ал эми ыктыярдууда бул камсыздандыруу уюму менен келген кардардын ортосунда келишим болот. Экөө баягы тарифтерди ойното берсе болот да. Келген кардардын баягы өзүнүн каалоосуна жараша. Үчүнчүдөн могу турак жайларды камсыздандырганда ушу тарифтер кандай? Негизи эле бул турак жайды баягы сиз жакшы билсеңиз керек, 2017-жылга чейин Кыргызстан боюнча авариялык турак жайлардын баягы өзгөчө кырдаалдар министрлигинин астында департамент бар эле, жилищное строительство деген, ошолор реестрин түзүп, анан 50 миң сом кайтарымсыз, 200 миң сом кайтарымдуу акча каражаттарын берип келген да. 2017 январдан баштап бул практика токтогон. Себеп дегенде биздин мамлекеттик камсыздандыруу уюму түзүлүп, ага чейин турак жайларды өрттөн жана табигый кырсыктардан милдеттүү камсыздандыруу боюнча Кыргыз Республикасынын мыйзамы кабыл алынып, ошол мыйзамды ишке ашыруу боюнча биздин мамлекеттик камсыздандыруу уюму өкмөттүн токтому менен түзүлгөн. Мына ошол күндөн баштап биз Кыргызстан боюнча ишмердүүлүгүбүздү жүргүзүп келатабыз. Негизи эл бир нерсени жакшы түшүнүш керек да. Мына мен жанакы практика токтогон, бүгүнкү күндө биздин жарандарыбыз мамлекеттен жардам алуунун бир гана жолу бар. Бул биздин мамлекеттик камсыздандыруу уюмунан ушул турак жайларын сөзсүз түрдө айыл жергесинде 600 сом төлөп 1 жылга, ал эми шаар жергесинде 1200 сом төлөп сөзсүз түрдө камсыздандыруудан өткөрсө, ошол убакта анан жанакы ар кандай кырсыктар келгенде бизден жардам ала алат. Мүлкүн кайра калууна келтирүүгө мүмкүнчүлүк толук. Мүмкүнчүлүк бар, толук. Бар. Себеп дегенде биздин мамлекет тоолуу аймак. Өзүңүз жакшы билесиз, мына Кудайдын куттуу күнү сел жүрүп атат, жаңылыктарды ачсак эле өрт болуп атат, ал эмес адамдын өмүрлөрү кыйылып кетип атат. Баягы биринчи байлык ден соолук, экинчи эле турак жай экен да. Ошол себептен бул жеке турак үйүнө, жеке менчик өзү жашап аткан үйүнө жарандарыбыз ушу кайдыгер карабай бир жылга 600 сомун төлөп калып. Ошол 600 сом деген нерсечи, бул баягы үйдүн квадратурасына же жанагыдай техникалык абалына карабайбы?
андайга карабайт. Бул биздин мамлекеттик камсыздандыруу уюму бул социалдык проект деп айтабыз дайыма. Себеп дегенде айыл жергесинде 1 жылга 600 сом төлөйт. Бул квадратурасына карабайт. 2 этажбы, 1 этажбы, 2 комнатбы, главный турак үй деген техпаспорты же болбосо жана кадастровый пландары болуш керек да. Бул камсыздандыруу үчүн ошол үйдүн документи толук болуш керек, жанагыдай паспорту менен. Негизи биз ушул камсыздандыруу ишке ашырып атканда госрегистрден сурасак, Кыргызстан боюнча 80%-нын турак жайдын техникалык паспорту жок экен. Биз ойлоп атабыз, эми себеп дегенде кыргыз эли көчмөн эл болуп, документке жакшы көңүл бурбайт го депчи. Анан башында биздики ушундай болчу. Техпаспорт анан өзүнүн паспорту менен келип, камсыздандыруу полисин жаздырчу да. Анан биз ушул маалыматты алгандан кийин биздин жетекчилик Абдыралиева Гүлмира Курманбековна баш болгон биздин жетекчиликтер баягы биз услуга көргөзүп аткандан кийин доступный болуш керек да. Ошол себептен биз муну жөнөкөйлөткөнбүз. Азыр биз камсыздандырып атканда техникалык паспорт болсо техникалык паспорттун, кадастровый план болсо кадастрдык планын, же болбосо инвентарный дело деп коет, ошол болсо дагы камсыздандыра беребиз. Эгер бул үч документи тең жок болсо, айыл өкмөттө мисалы ар бир айыл өкмөт өзүнүн аймагында канча кожолук, канча түтүн бар экенин жакшы билет да. Анан кайсыл үй кимге таандык экенин да жакшы билет. Эгер жарандарыбыз айыл өкмөткө барып кайрылып, ушул турак жай ушул жаранга таандык деп справка алып келсе, биз ошонун негизинде камсыздандыра беребиз. Бизде жылдан жылга баалар өсүп, жылдан жылга ар кандай тиги материалдык же болбосо ушул тамак аш, азык-түлүк баалары өсүп атат да. Сиздерде тариф кандай? Ушул бойдон эле калабы же өзгөрөбү? Бул тарифти өзгөртүш үчүн мыйзамга өзгөртүү киргизиш керек. Бүгүнкү күндө андай күн тартибинде жок бизде. Биздин баягы негизги максатыбыз пайда табуу эмес, элге жардам берүү да. Ошо социалдык проект деген себеби дагы мына бул тарифтер аябай аз да. Айыл жергесинде 1 жылга 600 эле сом төлөп атат. Ал эми биздин жоопкерчилик ошол убакта турак жай жабыркаса 500 000 сомго чейин биз ошол келтирилген чыгымдын ордун толтуруп беребиз. Ошо тагыраак канча төлөнүп берилет? Мисалы кандай акыбалда? Мен туура жакшы суроо бердиңиз. Ал эми шаар жергесинде 1200 сом 1 жылга, а биздин жоопкерчилик 1 миллион сомго чейин да. Эгер кырсык келип калса, кырсык баягы айттырбай келет, кырсык келип калса, ал жараныбыз бизге телефон менен болобу, WhatsApp менен болобу бизге билдирме жибериш керек. Биз өзүбүз барып жардам берип, ошол жактан тийиштүү документтерин чогултуп, пожар болсо, пожарный службанын справкаларын, тийиштүү актыларын түзүп жардам беребиз да. Ал эми жана 500 000 төлөмдөрүн боюнча айта турган болсок, бизде методика расчет бар. Бул өкмөттүн токтому менен бекитилген. Мисалы турак жайдын элементтери бар да. Чатыры, потологу, ички жасалгасы, эшик терезеси, полу болуп бөлүнөт да. Ошол 500 000 ушул пайыздык жендери менен бөлүнгөн. Эгер крышасын, чатырын учуруп кетсе, шамал, катуу шамал келип, ошол 500 000дин 20% 50 000 сом төлөнүп берилет. Буга кандай коркунучтар, кандай бир орусча айтканда рисктер бар буга? Мисалы бизде ушул өрттөн жана табигый кырсыктардан деп айтып атабыз да. Мунун ичинде жер титирөө бар, жер көчкү бар, чагылган түшүп үй жабыркаса да биз төлөп беребиз. Катуу шамал бар, катуу жаан бар. Бул бизде Кыргызстанда болгон бардык табигый кырсыктар бар да. Авариялык абалда турган анан өрт. Авариялык абалда турган ошол үйлөр, турак жайлар кандай камсыздандырылат? Негизи бияктан кандай үйлөр камсыздандырууга жатпайт десек, бияктан ушул сиз айткан авариялык үйлөр бул уже жашоого мүмкүн болбогон үйлөр да. Bunday үйлөр камсыздандырууга жатпайт. Себеп дегенде авариялык үйдү биз камсыздандырып койсок, ал эртең бүрсүн уклайт да, жашаган киши жашаганга болбойт ал үйүч. Бул баягы мошенничество болуп калат да. Анан экинчиси жанакы соттук териштирүү жүрүп аткан аресттеги үйлөр болуп калат го. Ушундай үйлөр камсыздандырууга жатпайт да. Себеп дегенде эртең ал үй жабыркап калса, баш ачылбаган үйдү кимге төлөм жүргүзгөнү билинбей калат да. Мына бул закон менен ушундай мыйзам менен жазылган. Ушу турак жайлардан башка дагы эмнелер камсыздандырылат? Турак жайдан башка дагы жарандык жоопкерчиликтер бар. Мисалы жана оор жүк ташыгандар жарандык жоопкерчилигин камсыздандырыш керек. Адамдар. Ошол жүк мисалы бензовоздор иштеп атпайбы? Барып тоголонуп кетсе, бензин төгүлүп кетсе канча деген жаратылышка да зыянын келтирип атат да бардык. Мына ошол учурда биз бардык чыгымдарды толтуруп беребиз да. Анан жүргүнчүлөрдү ташуучулар мына Бишкекте азыр маршруттук таксилер аябай көп жүрүп атат, көп авария болуп атат. Ошол убакта мына ошол айдоочусу, маршруттук таксинин айдоочусу кырсык кылса, ичиндеги
отурган жүргүнчүлөргө жооп берет да. Мына ошол өзүнүн жарандык жоопкерчилигин камсыздандырыш керек. Эгер Кудай сактасын бир нерсе болуп калса, биз ошол айдоочунун ордуна берки жабыркаган жүргүнчүлөрдүн бардык медицина жоопкерчилик ошо сиздер жакта биз толтуруп беребиз. Андан сырткары кооптуу аймакта иштеген иш берүүчүлөр өздөрүнүн кол алып иштегендердин камсыздандырыш керек. Себеп дегенде кооптуу аймакта ар кандай рисктер болушу мүмкүн. Иш берүүчүлөр өздөрүнүн жумушчуларын камсыздандырыш керек. Бул милдеттүү түрдөгүлөр да. Ал эми андан сырткары ыктыярдуу түрдөгүлөр дагы бар. Бул каалаган убакта машинасын камсыздандырса болот, кыймылдуу, кыймылсыз бардык мүнктөрүн камсыздандыра берсе болот да. Милдеттүү камсыздандырууга азыр кандай объектилер кириш керек? Милдеттүүгө мына биз баягы ушул мен башында айткандай Союз тарагандан бери камсыздандыруу маданияты дээрлик жокко эс болуп кетиптир да. Анан ушул биз азыр мамлекеттик камсыздандыруу уюму Кыргыз Гострах деп айтабыз. 7 областта 7 филиалыбыз бар, ар бир райондо инспекторлорубуз бар, райондук значениеде шаарларда да инспекторлорубуз бар. Биз мына ушул боюнча республика боюнча масштабтуу түрдө түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Баягы элге кайра камсыздандыруу маданиятын сиңирип атабыз десек болот да. Ошо камсыздандыруу маданияты деп калдыңыз да, ошол камсыздандыруу маданиятында биздин Кыргызстан канчалык деңгээлде? Мен мисалы региондорго чыгып сураганда баягы сурайм да, турак жайды камсыздандырыш керек, ушул милдеттүү түрдө ушундай уктуңар беле десем, ооба укканбыз, жакшы экен дейт, бирок камсыздандырыңар беле десем жок дейт да. Себеп дегенде моюн жар бербейт да, эртең бүрсү күнү депчи. Анан ошол себептен мына биз азыр чыгып түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Ушул турак жайды биринчи өрттөн жана табигый кырсыктардан камсыздандыруу боюнча ушул камсыздандыруунун түрүн элге сиңирип алсак, анан калганын дагы ушунун артынан ээрчитип, элдер пайдасын көрө баштаганда анан дагы кандай түрлөрү бар деп кызыгып, анан башка түрлөрүн дагы сиңирип кетебиз го деген жакшы ой бар. Бул сиздердин ишиңиздер эми мамлекеттик болгон турбайбы? Мамлекеттик ишкен да, туурабы? Анан ушул мамлекеттик ишке мисалы көбүнчөсү ушул айыл жергесинен, региондордон, ошол жергиликтүү бийликтен, айыл өкмөт болобу, аким губернатор жактардан болобу, сиздерге мындай бир колдоо, баягы элди үгүттөө максатында жардамдары барбы алардын? Негизинен биз баягы мамлекеттик компаниябыз, акционерное общество деп коет. Биз алар менен сөзсүз түрдө биргеликте иштейбиз. Себеп дегенде алар дагы ушуга кызыктар, биринчи очередь кызыктар болуш керек. Мисалы эртең ошол өзүнүн аймагында бир кырсык болуп кетип, элдер турак жайсыз калса, барып эле акиматты, обл администрациянын эшигин каклайт да. Алар дагы баягы биз ар бир коллегияда, ар бир сельский сход болобу, биздин кызматкерлер бар, ошол жактан түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндө ушул жагынан бизге жардам бар. Могу азыркы бүгүнкү күндө жана санариптештирүү деген жак болуп атат да, ушул жагы менен кандай иш алып барып атасыздар? Элдерге элдердин мисалы сиздерге азыр көбүнчөсү баягы интернетти түшүндүк, мындай жеткиликтүү эле болуп калды да. Ушул жагында мисалы үчүн онлайн камсыздандыруу же болбосо баягыдай сөзсүз эле баягы жүгүрүп барып анын бузулган жерин, жараңкасын тиги сантиметрлеп өлчөп отурбай эле ушундай нерселерди алсаңыздар болобу? Негизи баягы санариптештирүү деп азыр ушундай процесс кетип атат. Бул эң туура деп ойлойм. Себеп дегенде бул баягы жумушту бир топ жеңилдетет да. Биз дагы мындан сыртта калган жокпуз. Биз азыр платформа иштеп чыкканбыз. Мурун баягы кагаз түрүндө жазып берип жүрсөк, азыр ушу улуттук дүйнөлүк банктын колдоосу менен атайын платформа түзүлгөн. Ошол жака электронный түрдө полистер электронный түрдө киргизилет да. Андан сырткары сайттан заявка берип койсо болот. Биз ошону алып туруп камсыздандырып бере беребиз. Анан агенттерде бизде планшеттер бар. Ошол барып эле кагаз көтөрбөйт, планшет менен терип эле киргизип, данныйларын киргизип камсыздандырып кете берет. Дагы бир маселе, мисалы үчүн өкмөттүн, мамлекеттин балансында турган кээ бир көпүрөлөр бар. Бул жолдук эмес, мисалы жайлоонуку же бир кандайдыр бир айдоо аянтын аралаган жерлердеги көпүрөлөрдө мисалы ушундай кырсыктар болуп, айдаган эгинден же болбосо бир өзүнүн ала турган түшүмүнөн кол жууп калгандар да болуп атат да. Ушулар жагын кимдер камсыздандырыш керек?
Негизи бул агрокультура деп коебуз го. Айыл чарба түшүмдүүлүктү да. Жок, бул азыр мен сизге айтайын дегеним, бул көпүрө азыр эч кимге тиешеси жок да. Бул баягы мамлекеттин жеринде турат. Бул тоодон агып келаткан суунун көпүрөсү. Же ушул шлюз. Жанагы сууну ачып жапкан. Ушул бузулса, муну ким камсыздандырыш керек ушундай нерсени? Вот эң жакшы суроо да, бизде ограничение жок. Биздин мамлекеттик уюмда эгер ал көпүрө айыл өкмөттүнүн балансында болсо, айыл өкмөт мен ушул көпүрөмдү камсыздандырып коет элем десе, биз камсыздандырып полисин жазып бере беребиз. Эмне үчүн ушул убакка чейин мисалы мындай жеткиликтүү болбой атат да, көп эле жерде ошол көпүрөнү алып кетет, жана айыл өкмөттөрдүкүн, анан кайра эле баягы куураган эл болот деле эптеп сементин бирдекесин кылып отуруп, же мамлекетти карап отурат. Эми ушул көпүрөлөрдүкү деле баасы, жана тарифтери Бул ыктыярдуу болот. Ыктыярдуу, Ооба. Кокус ушуну алып кете турган болсо, сиздер кайра калыбына келтирип бересиздер. Эгер ошону камсыздандырып койгон болсо. Камсыздандырып койгон биз азыр мындай болуп атат да, биз жергиликтүү бийлик менен дагы иш жүргүзүп атабыз. Жергиликтүү өз алдынча айыл өкмөт, мэрия городов деп коебуз го. Алар мына өздөрүнүн бюджеттерине киргизе башташты. Кудай буюрса, бул социалдык объекттерди. Айылда клуб бар, ФАП бар, мектеп бар, социалдык объект, бала бакча бар, Китепкана. Мына ушул социалдык объектилерине өздөрүнүн баягы бир жылга бюджет түзөттү. Түзүп атканда ошол камсыздандырууга деп өзүнчө статья карап, статья расходдоп коет, ошонун акчаларын киргизип, анан аз камсыздандырып башташты да. Больницалар бул эң жакшы нерсе. Бул жакшы нерсе экен. Айыл өкмөт эртеңки күнү ошол балансында турган объекттин бирөөнү чатырын шамал учуруп кетеби же өрт болуп кетеби, ошол учурда бюджетинен акча карабайт, камсыздандырып койсо биз келебиз дагы ордун толтуруп беребиз. Бул азыр ушуну биз киргизип атабыз. Анан дагы бир суроо. Биз көбүнчөсү баягы кыргыздар мал менен, жер менен иштеп келебиз ушул убакка чейин, дыйканчылык, мал багуу менен. Ошол айдалган таладагы эгинди камсыздандырса болобу? Же болбосо багып аткан малын камсыздандырса болобу? Негизи ушул акыркы убакта аябай көп берилип аткан суроо, жакшы суроо. Себеп дегенде биз агрардык өлкөбүз да. 60%-дан ашык айыл жергесинде жашайт дегендей, тиричилик ушул менен да. Негизи өнүккөн өлкөлөрдө ушул вид страхование бар. Азырынча бизде жок. Бул азыр кире элек, мен ойлойм, келечекте орустар айткан идеалия деп коет го, келечекте ушуну биз киргизишибиз керек да. Анткени бир жыл кургакчылык болуп түшүнө албай калып, дыйкан күйүп кетиши мүмкүн. Бир жыл мал ооруп, мал өлүп калышы мүмкүн. Ошол учурда эгер камсыздандырып койсо, биз ордун толтуруп бермекпиз да. Бирок бул боюнча азыр бизде маселе жок. Ушул мына азыркы биз акыркы экөөбүз сүйлөшкөн маселе, мисалы үчүн биз банктан кредит алабыз, 2-3 уй багабыз, ошол экинин маселеси менен. Эми ал ар кандай бир кырсык менен жанагыдай зыян болуп калышы мүмкүн. Ошол кезде ушундайларды камсыздандырып койсо, демек морек алган уюм бул өлбөйт деген маселе экен да, кыскасы. Ушундай жакшы нерсе болуп кетет экен да, эгер кошулуп кала турган болсо. Ооба, Кудай буюрса. Бул келечекте муну баягы азыр биз баягы сиңирип атабыз деп атпаймынбы, камсыздандыруу маданиятын. Бул турак жайлар боюнча эле мына бизде азыр штрафный санкциялар дагы, же болбосо камсыздандырбай койсоң штраф деген жок да. Мисалы Белоруссияда Белгострах деген Советский Союз тарагандан кийин чачыратпай ошол уюмду сактап калышканда, аларда 1-ноябрга чейин камсыздандырбаса бир пеня кетет. Жарандардын баары 90% Белоруссияда турак жайларын камсыздандырат. Биздин кошуна өлкөлөрдө дагы бул иштер жылып атат да. Бул баягы эң жакшы нерсе да, пайдалуу нерсе эл үчүн. Мына мен сөзүм кур болбош үчүн айта кетейин, биз 2016-дан бери ишибизди баштагандан бери 720 жараныбыз 62 миллион сомго акча каражатын бизден реальный помощь катары алды да. Бул деген мамлекет түз берген биринчиден чоң мүмкүнчүлүк, экинчиден чоң жардам. Мындай жардамды, мындай мүмкүнчүлүктү жарандарыбыз колдон чыгарбай колдонуп калыш керек да. Эми адис катары ушул кыргыз элине өзүңүздүн ушу сунушуңуз, пикириңизди дагы айтып өтсөңүз, ушул толук жетиш керек, камсыздандырыш керек, камсыздандырбаш керек деген өзүңүздүн пикириңизди. Анан мен бир нерсени баса белгилеп айткым келип атат да. Баягы активдүүлүк көбүнчө айыл жергесинде болуп атат да. Шаар жериндегилер бизге баягы кырсык келбейт, биз кырсыктан алыспыз деп ойлогону менен шаар жеринде биз статистиканы алып карасак, күнүгө канчалаган пожар болуп атат. Күнүгө пожар. Кечиресиз, мен азыр ушул жерден бир сөзүңүздү бөлүп кетейинчи. Могу базардын ичинде, мисалы үчүн, базардын ичинде жеке менчик өзүнүн бир мындай орну бар кишилер, мисалы мына Дордой өрттөндү мисалы да.
ушундай жерлерде арендаторлор ошол жерлерин убактылуу камсыздандырып кое алабы? Ижарачылар. Сөзсүз түрдө. Любой жерден, мисалы, бул ыктыярдуу түрдө. Бул азыр Дордойдун балансында, бул Дордойдун өзүнүкү. Анан бирок арендатор. Ооба. Аренданын жанагыдай келишимдин негизинде ошол документ менен ушул орунду камсыздандырып кое алабы? Сөзсүз түрдө. Мисалы, арендага алып атканда ошол жерге жооп берип атат да. Камсыздандырып койсо сөзсүз болот. Бул негизи ар бир ишкер өзүнүн ишмердүүлүгүн камсыздандырып койсо болот, өзүнүн кылып аткан ошол объектисин камсыздандырып койсо. Сиздер мына бул аппаратураларыңыздарды камсыздандырып койсоңуздар болот да. Биякта ограничение жок. Анан баягы мен жана сөзүмдө ушу күнүгө шаар жеринде күнүгө пожар болуп атат, өрт кырсыгы аябай көп катталып атат да. Мына кырсык Кашкабактын ортосунда дейт. Шаардыктардагы кайдыгер карабай, сактансаң Кудай сактайм дейт да. Камсыздандырып койсо болот да. Макул, сизге кырсык келбей эле койсун. Сиздин үйүңүзгө андай кырсык алыс болсун. Бирок сиз ошол төлөп 1200 сом төлөп камсыздандырып койсоңуз, ошол акча биздин эле мына кайра бир башка жараныбызга жардам иретинде. Көлдө жанакым сел жүрүп кетип, көзү чачырап турганда барып ошол акчаңыз ошол жаранга жардамы тийип калса, бул диммени алып караганда да соопчулук иши болуп атпайбы? Эми адис катары кеңешиңизди Кыргыз элине. Негизи мен жана сөзүм баса белгилегендей, бул турак жай өзүбүздүкү. Жеке менчик мен көрдүм, мына өзгөчө кышында көчөдө калган бул аябай чоң трагедия экен. Өткөн жылы мен өзүм барып көрдүм эле. Сокулукта бир айылда эже детсадта иштейт экен, тарбиячы болуп. Турак үй толук күйүп кетиптир. Короткое замыканиядан. Кышында көчөдө калыптыр, бактыга жараша ошол детсадтын бир бөлмөсүн берип, ошол жака жашап турду. Биз барып, ыкчам, даректүү түрдө бардык документтерин чогултуп, тийиштүү мына 400 000 акча каражатын алды да. Бат эле үйүн оңдоп түзөп, чатырын жаап, кайра кирип кетти. Ошол себептен баягы ГАИге түшүп калсаңыз, жол эрежесин бузуп, ага деле как минимум 500 штраф төлөп атпайсызбы? А бул жерде жаран өзү турак жайын өзүнө кам көрүп атат. 500 сом же 600 сом бир жылга айыл жергесинде, же болбосо 1200 сом шаар жергесинде ошону баягы өзүнүн турак жайы үчүн аябай эле келип төлөп койсо, тынч уктайт да бир жыл. Буну биз жайылтышыбыз керек. Мындай жакшы практикалар сөзсүз түрдө жайылыш керек, элге жардамы тийиш керек. Эл дагы кайдыгер карабаш керек деген ойдомун да. Анан мүмкүнчүлүктөн пайдаланып сиздерге дагы ыраазычылык билдирип кетейин. Ушу сиздер аркылуу дагы элге ушул түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Сиздер аркылуу угуп, камсыздандырып, кийин пайдасын алып калса деле сиздерге батасы тиет деген ойдомун да. Сиздерге чоң рахмат. Бүгүн бизде мейманда мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун уюштуруу жана коомчулук менен байланыш бөлүм жетекчиси Чекиров Нурсултан Кубанычбекович болду. Саламатта болуңуздар.